Баягы ТикТокто Бауыржан сен да, туурабы? Ооба. Ооба. Мындай карышкынын үстүнөн башка андай мындай тема жокпу сенде? Эми ал тамаша болчу да, тууган. Жок, андай тамаша, андай мындай. Досум, ал мындай болчу да, тамаша болчу. Ал карышкырдын сүрөтүн сүтү боюнча ал позитив, тамаша иретинде айтылган сөз болчу. А чындап ичкенде деле мен ал өзүмө тиешелүү. А мен, мисалы, бирөөнү чакырып алып, карышкырдын сүтүн ичкиле деп мен, мисалы, агитация кылгам жок го, туурабы? Жок, агитация кылбасаңар дагы бир нормальный. Сен конкретно эмне каалап турасың, ошону айтчы мага. Если кааласаң, жүр. Мен көчөдө урушпайм, мен спортсмен, боецмин мен. Если каалайсыңбы, досум, любой организацияда, любой октагонда раз на разга мен сен менен до конца мушташканга. Давай. Любой. Эркексиңби? Эркек. Каерде? Любой жерде, любой жерде, любой организацияга, любой октагондо мен сага номеримди таштап кетем. Чал дагы, даяр болгондо чакыр. Үч раундпу, беш раундпу, 5 мүнөттөнбү, 25 мүнөттө, без разницы, чисто спортивный интересте мен ошол октагондун ичинде карышкырдын сүтү боюнча мен сага жооп берем. Давай. Хорошо? Номеримди бер мага. Берем, азыр берем. Просто мен бул жерде терпилалык кылып же заявление жазган жокмун. Кылмыштуулуктун алдын алып, эскертип коюңуздар. Эртең мен аларды, мисалы, жообун берип туруп, атып өлтүрүп же союп салып, ни за что мен камалып кетпейин деп атам. Мен бирөөгө тийишпеймин. Эгер мага экиден, үчтөн болуп, кечээ Ошто дагы 10го жакын бала келип нападение кылганга аракет кылды. Бүгүн экөө, үчөө келип алып, Жалал Абадта круговойду. Келсеңер, один на один, раз на раз, любой залга тарткылачы, любой жерде любой менен мушташканга даярмын. Анан монтип жалгыз турганда экиден, үчтөн, 10дон болуп келип алып, просто мени жанагындай көптө уруп туруп, анан чаап кеттик деп видео тартып, лох кылам деп ойлобогула. Соем, атам. Любойун кел, желанияң болсо, просто бир бирден кел да. А если көчөдө эми мындан кийин нападение боло турган болсо, мен карап отурбайм. Эртең мен бирөө жарымдан көптө уруп кетсе, мен просто намысым жол бербейт. Эгер раз на раз мушташам десе, любой залда, любой жерге чакырып, мен барып туруп, любой менен мушташканга даярмын, если желанияңар болсо.